28 жаштагы Назгүл Ахматова Нарын обласынын Жумгал районунун Кайрымак айылында төрөлүп, Бишкек шаарында чоңойгон. Учурда 5 кыздын энеси. Айтымында бакма кыз болгондуктан турмушка 18 жашында чыгууга туура келген. Биринчи күйөөсүнүн жолу болбогондуктан экинчи ирет турмушка чыккан. Экинчи жолдошу да уур токмокко алып, күн көргөзбөй сырткы келбетине асыла бергенде эки башка жолго түшүү чечимин кабыл алган. Бирок бетимде негизилеп ач эле жок болчу. Ошо айтып атпаймынбы, аша аркамдан башталса керек дейм. Өзүм унутканмын. Барып өзү көбөйүп кетти, эми билинбей эле. Окуп жүргөндө баштаган, где-то 7 класс белем, 8 класс белем, ошондой болушум керек. Кичинекей эле бир эме пайда болот экен, мындай кичинекей эле тырмактын үчүнө бир пайда болгон. Барып постепенно барып көбөйдү да, бат көбөйгөн жок. Бирок күнгө чыкканда көбөйөт дейт. Нерв болгондо, же ушундай стресс болгондо көбөйөт экен. Назгүл Ахматова жашоосунун бузулушуна сырткы келбетим тоскоолдук жаратты деп ойлоп, катуу стресске кабылып, кийин өзүнө окшоп ооруган адамдарды интернет аркылуу издей баштаган. Чет өлкөдө витилиго оорусунан жабыркаган адамдар сырткы келбетинен уялбай, моделдик бизнести аркалап, акча таап жүргөнүн көрүп суктанганын айтат. Алардын жашоо образы дем күч берип, модель болууну кыялдана баштаган. Мен деле өзүм билбейм, сулуумун деп ошого чейин ойлоп көрө элекмин, бирок мен ушундай ооруган үчүн может өзүмдү өзүм эметем да. Мындай эмнеге башкалардай эмес, эмнеге бир тондо эмесмин, бир цветим, бир ошондой эле башка өлкөлөрдө жанагындай көрүп атам да, ошо мен сыяктуу ооругандар менден улуулар го, ошо тоже ушундай витилиго менен оорушкан, бирок ошо модельный бизнести аркалап жүрүшөт экен. Аларды көрүп мен да ойлоп койдум да, уялбай деле койсом болот экен деп. Кыргызстанда жылына уюштурулуп келген жылдын апасы деген сулуулар сынагы быйыл 25 октябрда өтөт. Ал конкурс тууралуу интернет аркылуу билип, катышуу үчүн арыз жөнөткөн. Учурда Назгүл Ахматова сулуулар сынагына катышууга даярдык көрүп жатканын айтат. Ага өлкөнүн бардык энелери катыша алат. Жаш курагы, бою, салмагы боюнча эч кандай чектөөлөр коюлган эмес. Ушул жакында эле ошо жылдын апасы деген конкурс, кастинг жарыяланыптыр. Мен Инстаграм аркылуу көрүп, ошол конкурска катышайын деп чечтим, чечип атам. Буюрса ошол катышып көрөйүн, эми өзүмдү сынап көрөйүн, кандай болот. Эми мындай конкурстарга катышып көрө элек болчумун, бирок ошо биринчи жолу катышым да. Россияда иштеп жүргөн кыргызстандык жаран Назгүл Ахматованын көйгөйүн угуп, Кара-Балта шаарындагы 2 бөлмөлүү үйүн убактылуу жашап туруу үчүн берген. Чакан тамда көп убакыттан бери адам жашабагандыктан шарты жок. Терезелеринен шамал кирип, полдун ордунда цемент болгондуктан бөлмөнүн ичи суук тартып турат. Ушундан улам жалгыз боэни кыштан кантип чыгабыз деп сарсана болууда. Ишке орношоюн десе, балдарын карай турган киши жок. 5 баласынын ичинен бирөөнүн да документи жок болгондуктан пособия албайт. Башында эч жака кайрылган жокмун, эми бүтүрүп кетебиз деген ойдочу. Анан ушинтип убакыт өтүп кетти. Анан азыр буюрса эми бүтүрөлү деп атабыз. Бияктан жардам беребиз деп атышат. Ошо Кара-Балтанын эмесине барып эми бүтүрөбүз да, эми ушул кышка чейин бүтүрөбүз. Анан кийин барып анан эмеге ошо пособияга тоже ошо чуркай эле деп атабыз. Назгүл Ахматова 2 ай мурда көз жарып, эгиз кыздуу болгон. 5 кызы менен калган жалгыз боэни кайрымдуу адамдардын жардамына муктаж. Каалагандар төмөнкү номерлер аркылуу бирдик катары акчалай каражат которсо болот. Чолпон Жээнбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.